кимдесилерге айтыңыз деди. Ошолордон да эң жакшы амал араздашып ажырашып аткандарды жараштырып коюш деди. Өзүңүзгө суроо бериңиз. Канча үй бүлөнүн ажырашына себепчи болдуңуз, Кудай сактасын. Же канчасынын бактылуу болушуна себепчи болдуңуз. Келиңиздер андай болсо. Мекен үчүн кызмат кылам дегендер. Мекен үй бүлөдөн башталат. Ар бирибиз үй бүлөнү бекем кармайлы. Японияда бир ишкана бар экен. Үй бүлөсүнөн ажырашып кеткен кишини ишке албайт экен. Үй бүлөсүн эптей албады, биздикин эптей албайт деп ишке албайт экен. Бельгияда бир мыйзам бар экен. Ажырашам деген 2 жаш үйлөнгөндөн кийин 2 жыл өтмөйүнчө ажырашпайт деп мыйзам кабыл алган. Бир чети жакшы экен. 2 жылды күтүп отуруп ортодон жарашып кайра жашап кетет. Бирок эмнеси болсо да үй бүлө. Урматтуулар, аял эр менен сыналат, эр аял менен сыналат. Ата-эне перзент менен, перзенттер бир туугандар менен сыналат. Айтор бардыгы сыноо дүйнө. Эмне бейишке кириш оңой дейсиздерби? Сыноо дүйнө. Антан сабыр кылыңыздар. Бири-бириңиздердин жакшы тарабыңыздарды издеп көрүңүздөр. Сыналабыз. Биринчи жаңы үйлөнгөн кезде, биринчи 7 жылдык, 10 жылдык аралык эрде катынын ортосундагы сыноо менен өтөт. Сүйүшүп турмуш курдук дегендердин алайын көрдүм, 8 ай жашап ажырашып кетет. Сүйгөнүнө жеткен адам бактылуу болбойт. Жеткенин сүйүп жашаган адам гана бактылуу болот. Мана ушул мыйзам эреже. Сүйгөнүнө жеткен адам бактылуу болбойт. Жеткенин сүйүп жашаган адам гана бактылуу болот. Андай болсо эмне кылдык? Бири-бирибизге сүйдүк. Мейли сүйбөй ата-энебиз айтып койду, үйлөнүп алдык. Айтор болор иш болуп, боёсаган күттү, үйлөндүк. Бирок билип койгула, эч ким бизде автомат такап туруп үйлөнгөн эмес. Андай болсо кээ бир конфликттер болуп аткан учурда аял берби ким болсо да ваннага киресиң, күзгүнү карайсың, ушул сөздү 4 жолу айтасың. Жакшы болуптур, хуп болуптур, өзүң кылгансың, өзүң тийгенсиң, чыда, өзүң үйлөнгөнсүң, чыда дейсиң. Кайра күлүп чыгасың. Кандай дейсиздер? Келиңиздер. Билиңиздер деп айткан. Мага себеп айтайын. Идеал аял